Жақында ғылы ұлу жиында Қырғызстан елінің ақсақалдар кеңесінің төрағалығына сайланған Бердібек Жұмабаев хан қошо жердеген атбашы жергесіне атайын атартып, алысқы башқаладан келіп отырады. Ал жетектеген шақан делегацияның қатарында республиканың барлық аймақтарынан өкілдер бар. Өзі қасиетті жер атбашы. Елі дағы ошола татықты ел. Елдік құрылтай бұл Қырғыз елінің доғырлар мингдеген жылдары іштеп беріп келген институтымызда. Қасиетті башқару жана атқаруыны ең мықты ұйыштырып, елдің тарықтың тәжірибесінен өткен шындай оқымыштыдай қасиетті институтта. Мына ушул меймандардың қатысуындағы атбашырының елдік жиыны ақсақалдар батасы жана Манас эпосынан үзінді айтумен басталды. Ал эми анда чыгып сүйлөшкөндөр эңгирде конституциялык реформалардын залыктарына басым жасоо менен бир мандаттуу шайлоо укуктарын түзүү, форма эки ыкмасын алып салуу жана эң башкысы жылына бир жолу мамлекет жетекчилигинин отчетун угуу милдети жүктөлгөн элдик курултай институтун аракетке келтирүү маселелерин көтөрүштү. 30 жылдан бери келаткан бийликке элдин нааразычылыгы өтө жогору болгондуктан ушул элдик курултайды уюштурууга биз мажбур болдук. Ушул Чечтөө атадан башталган экен курултай. Ушунун негизинде Атбаш районунан биринчилерден болуп баштайлы дедик. Ал эми жыйында сөз сүйлөгөн аталган район аким Нурбек Сатаров көпчүлүктүн көңүлүн саясий эмес, социалдык экономик жагдайларга бурду. Айтымында буга чейин кароосуз калып келген ички жана айылдар ортосундагы жолдорго асфальт төшөө жумуштары колго алынды. Учурда өрөндөгү дээрлик бардык калктуу пункттар чаңдан аралышкандан тышкары инфраструктуралар да жакшырууда. Ошондой эле быйыл социалдык жактан колдоого муктаж топторлорго ар тараптуу жардамдар берилип, ал көнүмүш адатка айланмакчы. Бирок ошол эле учурда чети ойло эле көйгөйлөр да арбын. Андыктан элдик курултай бир гана саясий алып куруш менен чектелбей, чарба түйшүктөрдө да көз салса ашыктык кылбайт. Обязательно элдик көзөмөл керек да. Эми ошо элдик курултай, ошо элдик курултайды ушу Атбаштан баштап аткан себебибиз ушу президенттик шайлоого дейли баардык региондорго ошо эстафетасын беребиз буюрса. Чынында эле эгемендүүбүздүн биринчи күндөрүнөн тартып эле баардык бийликти бир гана колго топтоо аракеттер жасагандыгын таанып кереги жок. Мунун кесепетинен анын нукура ээлеринен саналган эл коомдук саясий турмуштан сыртта калып, кабыл алынган чечимдер бир үч топтун кызыкчылыгына гана иштеп калган. Андыктан Атбаштагы жыйында конституцияга оңдоп түзөтүүлөрдү киргизүү боюнча референдум өткөрүү, анда бир мандаттуу шайлоого баруу, элдик курултайдын жоболосун жогорулатуу жана ал аркылуу калк бийлигин орнотуу боюнча резолюциялардын кабылдануктарынын жөнү бардай. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурбек Рахманов, ЛТР, Атбашы району.